Экономияга чыгып алгыла, Жер бошалып таам ал. Бет маңдай салып көрчү, бет маңдай. Сал бет маңдай. Анаман салчы. Түзөтүп салсаң кийип ал деген анда да. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Бүгүн 27 август, туугандар, Жалал-Абад областы, Нокен району, Үргөндү Ак-Бата мал базарындабыз, туугандар. Бүгүн ушул жерде кыскача алынган, сатылган бааларды сурап билип беребиз, туугандар. Мынакей, мына кашанча минип турган ат 140 000 сомго баа болуп атат, туугандар. 140 000 сомго ушул ат баа болуп атат, туура. Ооба, YouTube канал укам. Ат канча? А? Баасы канча аттын? Ат 200. 200 000. Жакшы экен, бирок бойлуу ат экен. Хой, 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 хой. Айгырдан келген ат окшойт. Бою 1,60 чыгып калат. Сал арыгыраак экен. Арык, сал эме эле, жакшы эле арык экен го экен муну. Каерден келди? Аксыдан. Аксыдан келди. Айгырдан келдиби бул? Өз жүрүшү боюнча деле аке, семирсе боюнча. Ай, молодец. Өлүп тур. Кулагы бар мунун? Кулак гарантия. Ай, азамат. Айгырдан келипти да бул. Сеники канча баасы? 110. 110 000 сом бу. Ай, молодец. Күчтүү экен, 110 000 сом экен. Базар сурадыбы муну? Сурады. Сурады. О, өскөн экен, күчтүүсүн көрүп атасыз го экен. Жакшы экен жаныбар. Жакшы, жакшы. Ылдый жагынан тартайлычы муну. Жакшы экен жаныбар. Өскөн экен только ушундайын көрөт да, мынакей. Базардагы эң курчул дадилин көрөт. Аркалары да кенен экен, чаткаяктары жаныбар. Куйрук жалын кичине күзөп коюш керек экен, чырайлуу болуп. Аркасынын кенендигине жаман кенен экен аркасычы. Беш кашка. Беш кашка канча экен, эй? 220? О, кысталак 5 жылдыз. 5 жылдыз жайында экен ама, 5 жылдыз. 5 жылдыз. Басы канча экен 5 жылдыздын? 220 000? Жашы эмне мунун? Жаңасы, я? Жаңасы экен, жаныбар жакшы экен. Каердики бул? Кербенден келдиби? Базар сурадыбы? Канча сурап атат базар? Жаныбар 5 жылдыз. Бою 1,55тен өйдө, 60 чыгып калат окшойт. Жакшы экен жаныбар. Өткөнкү базарга караганда бүгүн жакшылыктар көп кириптир. Кунан канча кунан? 110 000 сомбу кунан? А, жакшы. Азыр туугандар содан болуп аткан жеринен, кызыган жеринен тарткан аракет кылабыз. Колдон келишинче. Жердат канча, жердат ака? 130 000 сом. Жашы, улагы, үйрү барбы? Телефон номер айтып кое беребизби ака? Сиздики эмеспи? Жакшы ат экен. Бүгүн жакшы ат көп кириптир базарга. Өткөнкү базарга караганда жакшы аттар көп кириптир бүгүн. Мынакей туугандар, мына кашкат. Сартору кашка. Бүгүнкү базардын эң алдыңкы баасы болду окшойт менимче. 170 000 сомго сатылып турушулар. 170 000 сом. Аз жашын, боюн карап айтып бересиз, туугандар, ээсинен сурап. 170 000 сом. Жакшы баккан экен амач. Бою 1,55тен өйдө окшойт го чамасы. Мынакей, туугандар. Жашы эки асы экен. Бою 1,60ка жетпесе керек дейт эгеси деле. 55тен өйдө да. Мынакей, туугандар. Ушулар 145 000 сом болду, ушул акем алды. 145 000 сом. Ат каяка кетти эми ушинтип? Акманга? Базар курган Акманына кетти. 145 000 сомго. Жакшы ат экен жаныбар. 145 000 сомго кетти. Жерде бир чачыраган торат бар экен. Ой, бу, так. Сталагы. Ака, кандайсыз? Ат токтотпойсузбу, атты бир көрүп коелу, ака. Буну канча деп атасыз, ака, баасын? 200 деп атасыз, 200гө ылайык экен амач. Улак үйүрү эмне экен, ака, мунун? Улак үйүрү гарантия. Улак үйүрү гарантия. Жашы эмне экен, ака? Бою 1,60 чыгып чыкпай калат. Чыгып чыкпай калат экен, а? Жакшы экен. Телефон номер айтып кое беребизби, ака? Айтарбыз. Айтып коюң, ака. 3073 менен. 0773 47 15 50. 47 15 50. Плюс 996 менен башталат. Базар кандай болот? Ат базар койгондо болот экен, мынакей. Жаныбар, бир жылоосун көрсөтүп коюң эми. Уйбу. Ой, ой, болду, болду, ака. Заборду ударып жүргөн. Ай, жаныбар ама. Жакшы, чозук нерсе экен жаныбар. Жакшы нерсе экен жаныбар. Баягы 145ке сатылды эле, ага караганда бийигирээк, курчураак экен бирок. Окей, ушуларды 200 000 сом болсо да болот. 200 000 сом болсо да болот. 200 000 сомго сатылды мына. 200 000ге сатылды. Эми пул төлөйсүң, пул төлөп эмнесиң? Эле пул саналып чыгат. 200 000ге кетти сатылды. Аке, туугандар, эмнеде базар акырында энчи бап тай бар экен. Телефон номерин айтабыз, туугандар, азыр. Биринчи тайды айландырып көрсөтөлү. 1,5 жаш экен, полторашка. Полторашка. Жаныбар, согой узун жакшы нерсе экен. Бой 1,50нүн үстү да. Бой 1,50нүн үстүбү? Ох, стала. Аке, номерди айтып койбойсузбу? 220 менен. Аха. 01 01 71 71 74 74. Мынакей, туугандар. Сур коян. Сур коян дең. Короче, базардан алынып тур, туугандар. Байланыш номерин айттык. Эсине чалып сүйлөшүп ала бересиңер кимге жакса. Ай, жаныңдан. Так. Я баасычы, баасы? 100 000 кеми бар, ука. 100 000 кеми бар, а? 100 000 сом кеми бар экен, туугандар. Мынакей, туугандар, мына жерде эки тай бар экен. Бирин 70ке, бирин 45ке алдым деген. Ака, номер айтып кое бересизби? Бири 70, бири 45 дедиңизби? 0226 20 11 07. Баштан айтып коюң, ака. 0226 20 11 07. Окей, туугандар, алыптарлар алыптыр. Эгер пайда берем дегендер болсо, сата берем дейт. Наркы 75, мына 45 болуптур. Мынакей, туугандар, пайда берип алам дегендер болсо, эсине чалып, байланышып, сүйлөшүп ала бересиңер. Мына жерде соода күчтүү болуп атат амачы. Жок. Убактысында бере албасам, кыжалат боло берем. Сен тура бер. Сен кечке тур. Анда 110 000. Сооданы жанынан тартайлы десек, эч болбой атат го. Э, тууган, телефон номер айтып коесуң мунун, ары берчи деп. Жашы эмне экен мунун? 3 жасы, э? Айта беребиз телефон номер? 500 менен ножка. 10 14 52. 10 14 52. Кичине чүдөп койбойсуңбу мына ары бери. Такасы эм жок экен бул жаныбардын. Жаныбар. Ой, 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 ой. Баасы канча, баасы? Бере турган жериңи эле айтып коеюн. 115 000 берет. 115 000 сом, а? 115 000 сом болсо берем. Мына жердеги сооданы көрөйлү анан. Ака, тартыш керек болуп атат, ака. Тарта бер, ука, эй. Сиз алып сатасыз, мен тартам. Бизи эмне өзгөрт? Тарта бер. Кара, бышты ошолчу. На энеңизге минчи, на. На. Сайып алды. Минчи мына жаш жок. Сырга ака, канча бул? 100 000 сом. Сырга бересиңер дейм. Жок дейм. Албайм. Жакшы кунан экен, 100 000 сом. 100 000 сом дейт. Ушул номерин алып коюш керек эле да. Жакшы экен жаныбар. Жакшы. Түшүнбөдүм, ака. Кеткендар ушулар 71 000 сом болуптур. 71 000 сом. Ой, ака. Жош. Ака, чүдөңчү, бир тартып коелу муну. Е. Кандай? Жакшысыңбы? Каерден элең? Шерденби? Атың ким эле? Ким? Абдугафар. Абдугафар. Ийне, баягы алып сатар сенсиң да? Дагы эле алып сатасыңбы? Ой, канчада атасың муну? Канча? 80. Ой, семиз экен, союшка жарайт экен да. Эй, кой андай кылбай. Чоң атаң кана? Канчага алдың эле муну? 71ге алдың. 80ге сатып бересиң. Телефон номер барбы? Телефон номер жокпу? Кыскалак. Союшка жарайт экен эле дагы. 71ге алдык эле дейт. Кудай кааласа, пайдасы бар, союшка жарайт экен, семизге. Үйрөнгө дагы болот экен, эркек экен. Ток минсе болот да азыр. Кунан жакшы экен. Күчтүү окшойт чамасы. Ака, 71ди ноктолоп атат Сыргабек ака. Я сизге 1,5 миң болду да турса. 71 000 сом. Бол, канча бересиң мына? Соода тарс тарс. Сага келип алып кой дейт келет экен, а? Менден башка клиентиңер жок окшойт го. Ушунун пулун алып барып берем да. Жана кунан жакшы экен го. Кунан канча экен? Я. 5. Керек. Үйгө жүрүп эле мен деле күйөм го күйгөн. Менден алып күйдүң беле? Күйгөндө күйгөн. Аны мен кайсы аттан алып? Каерде? Качан менен чоң? Э, ука. Менден аталып жүргөн адам жок. Эркекчи. Андай кылып неме кылба. Сага 130 миңге бербейм сага. Базарыңарды сатып ал. Неде дагы соода болуп атат. Канча? 100 миң. Соода кызуу болуп атат. Тууганым, муну 110 миңге алдым. Мына ушу базарга келиши менен. Мынакей, бышты. Эми үстүнө пайда берсең берем. Пайда берем. Пайда болобу? Мен 2 миң эле пайда сурап атам. Сенден. Ге, анда 2 миң эмес, 95 миң. А, 95 миң болот. Кыйнабачы. Таксыда көп аз арзандайт мен. Таксыдан алып келем. Жок, бунун чолок еще. Бул тырнагын кылгам, таза. Баля болсо да. Жол койгон экен да. Кошту канке. Ушул соода болуп атат азыр. Муну сыра сой берсе болот муну. 100 миңге өттү. Анан сайын сойгон болсо өтөсүңбү 100гө? Вай, 100 берчи. Мына 100 эле берем. А, жок э. Өзүм 110 алдым. Андан бери жок бакы. Жок ака, жок. Андан бери. Кылбойсуң, а? Сен чукулуп бармайм. 110 миңге алган экен. Тартып атырың. Ооба да. Өчүрүп эле салып. 110 миң сомго алган экен. 110 миңге алган дегенде 100 миң сурады базар семизге. 27 август. Ака, мына эне бала жылкы канча болуптур, билбедиңизби? 105. Ассалому алейкум. Кандайсыз ака, жакшы жүрөсүзбү, амансызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? 105 дедиңизби? Эне бала 105 болуптур бака. Сиз алдыңызбы ака? А, жакшы. Алайдан келип кырып кетет экенсиз да биякта дагы ака. А, жакшы. Эмне болуп атат ака алай? Жакшы алай.